прогрессивдүү жаштардын катарын толуктаган, өзүнүн музыкалык чыгармалары менен жаштарга мотивация берип, жол көрсөтүп, айрым учурда тарбия берүүчү ырлары менен чыгып келе жаткан Кайбар Эмир агайыны тобу бүгүн биздин коногубуз. Саламатсыздарбы, кош келиңиздер. Саламатсыңарбы. Ушинтип сүйлөшөсүңөрбү чөйрөңөрдө? Андай жокпу? Эми анча-мынча достор менен. Бигл дабл GB OB. Жакшы келип алдыңыздар. Да, жакшы келдик. Эрте турган адаттагыдай элеби же кандай? Азыркы учурда Эмир көбүрөөк уктоодоп, бирок мен жумушка байланыштуу бир аз эртерээк турат. Жумушка байланыштуу. Ооба. Кайсы жакта иштейсиз? Азыр ал компаниянын атын айта турган болсом, ал реклама катары окуп жатат. Байланыштуу жумушуңузда. Байланыштуу үйүндөрүнө жакын. Эң сонун, эң сонун. Сиздердин башкы кесибиңиздер бул чыгармачылыкпы же чыгармачылык сиздер үчүн хоббиби? Чыгармачылык биздин жашообузда мындай чоңураак бөлүктү ээлейт десек болот. Себеп дегенде мен окуп жүргөн убакта дагы чыгармачылык үстөмдүк кылып турчу. Азыркы учурда мындай 50-50 болуп баратат да. Себеп дегенде баягы күнүмдүк тиричилик, ошондой эле акча табуу маселесине байланыштуу азыр мындай теңме тең баратат десек болот да. Сиздер көбүнчө жалаң кыргыз тилинде жазасыздар. Ал эми балким мисалы башка ошол эле Жах Калип деген рэп аткаруучу бар, ал Казакстандан чыккан, бирок Орусияга барып орус тилинде жазгандыктан көпчүлүк мамлекеттерди камтай алды десек болот. Орус тилинде жазуу тууралуу пландар барбы? Жок. Орус тилинде жазуу пландар жок. Себеп дегенде ошол эле Псайды ала турган болсок, корей тилинде эле окуйт. Ошол эле башка жактын ырчылар менен дагы жаздыра берет, аудиториясы дагы кенен десек болот. Ошо эмне себептен биз эле түшүнбөсө бир дагы жүрөбүз. Эмнеге биз кыргыз тилин башка жака кыргыз тилинде эле жайылтсак болбойт? Болот албетте. Туура айтасыздар, эң сонун. Сөзсүз түрдө. Рэпти жазганда сиздер баягы эргүү алып жазасыздарбы же баягындай дароо эле отура калып жазыш керек эле деп жазып кете бересиздерби? Эми ар кандай учур болот. Кээде сунуш болот саундтрек жазгыла деп анан мындай ойду чогултуп сценарий болсо сценарийин окуп же болбосо киносун алдын ала көрүп анан жазабыз. Бирок азыркы учурда көбүнчө бизге сунуш келет, ошол аркылуу эргүү издеп анан жазабыз. Көптөр айтат рэперлер бул жайлоодо чөптөрдүн арасында текстерди жазат деп. Студияда жазабыз биз. Ар кайсы жерде жаза беребиз. Мисалы мен музыканы коюп алып сөзсүз түрдө телефондун заметкасын ачып алып ошол жерге жазып кете берем да. Кайсы жерде болбосун, машинада баратамбы же коомдук транспортто баратамбы, айырмасыз да ошол музыка жанында болот дайыма. Аны коем дагы ошого ылайыктап оюмду топтоп ошол оюмду ыр түрүндө жазып кете берем да. Сиздерде кээде мисалы ыр жазбайм болду, ушул чөйрөнү таштасам деген бир кризистик учурлар келеби? Андай учурлар кээ бир кезде келет, бирок бул кандай десек бизди биздин жашообуздагы мындайча айтканда чыгармачылык биздин жашоо мен мисалы өзүм жөнүндө айтсам чыгармачылык менен мен өзүмдүн мындайча айтканда өзүмдү өзүм мотивация кылып коем, өзүмдү өзүм тарбиялайм. Себеп дегенде баягы бир идеалдуу бир оюмда бир адам бар да, ошол идеалдуу адамдын мындайча айтканда ошол идеалдуу адамга татыктуу болгон сыяктуу бир мотивация берип турат да мага чыгармачылыкчы эмнегедир. Мисалы ошол эле өзүмдүн атым Кайбар болгон, бул мааниси азамат дегенди билдирет. Муну жөндөн жөн эле кое алган эмесмин, ошол сөзгө татыктуу болуп мындайча айтканда жүрүм турумдарындагы мындай азаматтык нерсеге туура келчүдөй болсун деп чыгармачылыкта дагы атым ушундай болгон да негизи. Сиздердин чыгармачылыгыңыздар бул жашоодон алынабы? Ооба. Бардыгы? Ооба. Ооба. Эми сиздердин жашооңуздар менен байланыштуу. Мисалы сүйүү жөнүндө чыгармалар болсо, ал сөзсүз түрдө кандайдыр бир эмоциялардан улам келип отуруп чыгып калат ал чыгармалар да. Тарбиялык маанидеги ырлар болсо алар дагы ошондой
баштан өткөн нерселерден чыгып калат. Баягы мисалы кайрыла кетсек, сенин мурдакы бир жылдык мурунку сунушуң менен биз ошол социалдык бир проблеманы чагылдырып жазганырбыз. Бул Үмүт Шам аттуу чыгарма болчу, Айганыш Абдиева менен. Ошол чыгармадагы биздин жашообуздан алынган десек болот. Демек күтүлбөгөн жерлерден ырлар чыгып кетиши мүмкүн да. Бирок азыр студияда отуруп эрүүгө алсаңыз эртең НТС көрсөтөт деген ыр жазылат. Балким. Сиздер ага энесиздер, бир тууган. Ким улуусу, кимиси? Сиз улуусу. Мен улуусу. Эң сонун. Ата энеңиздер кандай көз карашта? Ата энебиз ар дайым колдоп келген. Биздин үй бүлөдө кандайдыр бир чек коюп, же болбосо сен деген адвокат болосуң, сен деген мисалы доктор болосуң деген мындай эме болбойт да, бизге атайын мынтип кандайдыр бир мындай рамка коюп, сен ошондой болушуң керек деген нерсе жок. Эркин баары өзү, ар ким өзүнө жаккан нерсени кылат. Ар ким өзүнө жаккан адам менен сүйлөшөт дегендей. Билесиздерби, мен сиздерди көргөндө мен сизди жалгыз өзүнчө элестете албайм, сизди өзүнчө жалгыз элестете албайм. Дайыма чогуу жүрөсүздөр. Айрым учурда мисалы пикир келишпестиктер болобу? Албетте болот, чыгармачылыкта эмне гана болбойт. Сиз улуулук кылып урушуп коесузбу? Көбүнчө иним менен урушат, анткени мен кичине болсо да жалкоракмын. Качан мушташтыңар акыркы жолу? Эсте жок, бирок эсте жок. Мушташ элекпиз го 2-3 жылдан бери. Азаматсыздар, шоу бизнес чөйрөсүндө хип-хоп стилинде ырдаган сиздер жана башка дагы бир канча ырчылар бар. Качан дуэт күтөбүз? Мисалы балким Заман Пап тобу менен. Болушу мүмкүн. Ал жөнүндө дагы кээ бир гесттерде биз бир чөйрөдө айланып жүргөндүктөн алар менен, алар биздин чыгармачылыктагы жакын досторубуз десек болот. Алар менен бирине экин чогуу бир концерттерди уюштуруп калганбыз. Алар менен көз карашыбыз дагы бир, биздин мындайча айтканда жазган ырларыбыздын маани маңызы дагы окшошуп кетет. Анан сунуштар болгон, мисалы ошол Баястандын бир сунушу бар болчу, бирок азырынча алдын окуусу, менин жумушум ошентип атып биз мындай жолго албай атабыз. Андан тышкары дагы мындай болуп калат да, качан жазабыз, кандай болот, мындай болот, бирок азырынча мындай бир аранжировканы коюп алып ошонун үстүндө иштеген убакыт келе элек да. Сиздер канча бир туугансыздар? Биз төрт бир тууганбыз, бир карындашыбыз бар, анан дагы бир тууган. Бир туганыбыз бар. Бир туганыбыз. Алар эмне менен алектенет? Алар өзүнчө экөө биригип дагы бир топпу? Карындашыбыз өзү азыр 9 класста окуйт, аты Жибек. Анан өзү өз алдынча бир нерсе кылгысы келет. Ар дайым бизге айтып жүрчү, бизге кичинекей эле сөзлөр өткөн негизи, бирок мындай карап көрсөк аябай эле чоңоюп калыптыр да. Анан кийин азыр болсо интернет магазин ачып алып бир нерселерди сатып эле акча берип туруп калачы деп акча алат дагы, бир нерсе сатып алып туруп кайра сатып ийет. Ушундай жөндөмдөрү бар да. Берки Темирлан деген бир тууганыбыз, ал болсо сатуу жагында иштейт, агент болуп иштейт. Эң сонун. Биздин байкашыбызча сиз Кайбардын уруксаты менен гана сүйлөйт экенсиз, макул деген жөнүндө жест жасаса сүйлөй баштайт экен. Эң сонун. Биз оюнубуз бар, ооба, сиздер хип-хоп стилинде ырдаган рэперсиңер. Сөз түрдө баягы оюңардан чыгарып рэп на ходу деп коет орусча. Фристайл, биз баягы билбейбиз, таанышат. Ат салышканга аракет жасап көрөм мен. Бирок дароо эле айткон Жеңиш мененки. Студияда коноктосуңар да утулуп койгула дегендей. Азыр бизде студияда музыка жаңырат, каалаган балким НТС таң шоула деген темада келиңиздер. Эмнени көрүп атсаңыздар ошону эле. Музыка болсо берип коюңуздар студияга, баштай берели. Жок, биз баягы мастер класстардан баштай берели. Музыканы байкайбыз. Эйо. Бул таң шоула. Ооба. Ооба. Бизди улуктургула. Биз сөздөрдү улайлы бир бирден, экиден, үчтөн же жетиден. Менин досум бар, анын аты Жетиген. Менин досум бар, анын аты Бекишбек. Менин досум бар, анын аты Баястан. Жакында кыргыз эпин бийлет Кыргызстан. Бул таң шоула, таңда туруп келдик. Биз эми беребиз кыргыз рэпти. Бул жерде толтура камералар. Бул жерде мени колдоп турат Эмир агам.
Агайни, агайни, кайбар жана эмир. Агайни, агайни, бул рэп кыргыз тилиндеги. Ап кепка, кара кепка, бери көңүл буруптур сен мага расу. Анда элерештеке дебеби, сөздү берели, эмирге жеткирели. Анан сен сүйлө, мен сенден кийин сүйлөйм. Канышай менден расул бул жакта угуп жатат сиздердин сөздөрүң, түркүмдөрүң болду бе? Болду сөздөрүң бүттү, эмир сөз сизде. Дем жетпей койду биздин алпар учууга. Биз салбайбыз эч качан ызы чуу. Анткени мени көрүп жатат угарман, көрөрман жана Кыргызстан. Кыргызстанда рэпчилердин угармандары өтө көп. Өтө көп, четтен дагы көп. Анткени биз кел атабыз көтөрүлүп чыгатын дөрбүз. Азаматсыздар. Азаматсыздар. Чынында эле бул талант да. Баягы жөн эле болтуруп анан. Расул кошо аласыздарбы? Кошо алабыз. Мындай агайыны анан мындай тирээ да расул. Иштеке тамгалар. Сөздөр айкалышпаса дагы берас аракет жасадык. Азаматсыздар, бул негизи баягы талант болуш керек. Табияттан берилген же үйрөндүңүздөр беле буласыздар. Үйрөнсө болот. Кайбардыкы талант мен үйрөнгөм. Сиз үйрөнгөнсүз. Демек үйрөнсө болот. Ооба. Үйрөнсө болот. Уакыт менен болуш керек дагы. Уакыт менен музыканын ыргагын сезип, ага бир сөзгө 5-6 уйкаштык алдын ала тандоону билүү, анан аны мындайча айтканда сочинение жазган сыяктуу оюңда кармап турушуң керек. Биринчи сапты айттыңбы, экинчи саптын дароо ошол мааниси менен эч кандай логиканы бузбай айта билүү керек да. Эң сонун. Сиздерге окшогон прогрессивдүү жаштар, сиздерге окшогон мырзаларга кандай кыздар, кандай бийкечтер жагат болду экен? Негизи мага сапаттарды айта кете турган болсок, мага мындай мээримдүү кыздар жагат. Назик, сөзсүз түрдө супсулуу болушун деле кереги жок. Ички дүйнөсү таза жана ак көңүл болсо, ошол мен үчүн маанилүү. Органдары таза, э? Кошулам. Эң башкысы мээримдүү болуш керек. Адамгерчиликтүү сулуулук жагын карабайбыз деле, анткени жан дүйнөнү биринчи иретке болуш керек деп ойлойм. Рэпти сүйгөн жан дүйнөсү дегендердин катарында турбайсызбы анда? Ооба, биринчиден жан дүйнө. Качан үйлөнөсүздөр? Быйыл деп ататбы? Эмир быйыл үйлөнөт. Чечилесиз. Сиз буюрса ушул жылы. Байкеңизден соң түшүнгөнүңүз боюнча. Макул. Чечсеңиздер анда бизге сөздөрдү айтып коюңуз. Катуу ойлонуп кеттим. Демек быйыл рэп стилинде той болот экен да Кыргызстанда. Буюрса. Буюрса. Эйо сен. Рэп курултай. Эң сонун. Келиңиздер анда сиздерден чыгарма күтүп атат. Кыргыз элибиз телекөрүүчүлөрдүн көрөрмандары бар. Кайсыл чыгарманы аткарабыз эмне үчүн? Апамды издеп тасмасынын саундтреги Жетесиң тиреңе аттуу ырды бүгүн аткарып берүүнү чечтик. Себеп дегенде эшерде окуй эле экенбиз аларды. Бүгүн атайын угармандар үчүн. Анда келиңиздер, азаматсыздар. Кайбыр, кайбар, эмир агайыны тобу сиздерге азыр Жетесиң тилегиңе деген керемет чыгармасын аткарып берет. Кабыл алып коюңуздар. Канчалык оор болбосун жолуң өзүңө гана ишенгин, бирок бир жарым болсун берсе жардамын, чекке какпай ийним, бүт баары келет колуңдан сенин. Демек алдыда күтөт жеңиш, тилегиң орундалат, токтобогу мезгилдин артынан жетиш. Мына бул сенин убагың, уч жайып канатыңды, кана күндүн нурундай төгүлүп айланаңа чач жарыгыңды. Жакшы көргөнүңдү жатат ушул жашоонун керемети. Кудай таала маяп айт аракетчилге өз берекесин. Жашоонун жолдору алып барса дагы көптөгөн чакырым алыс. Ишенген жетесиң, нечен күн эңсеген өзүңдүн көздөгөн максатыңа. Сен кыйынчылыкка жеңилбей ишен, жетесиң тилегиңе. Өмүр сүрүп өткөнгө келген соң бул жарыкка, өзүңдүкү издеп тап тагдырың өз колуңда. Маңдайыңа жазылган кыйынчылыкка жеңилбей, өз күчүңө ишенсең жетесиң тилегиңе. Жетесиң тилегиңе. Let's go.
эркиндигин ген солугун жанды кыйнаган сезимдериңе байлана өрбей бош шоңгунуңар бир күнү дамын татып кереметтүү ушунда шоонун өзүңдүгү жөндүм дүрдүй толук канды колдоңун сен өз жолуңду уулагынын бир огунда тур багынын уубагында жаса барын эртеңкиге калтыр багын бар өнүрүң бар акылың жаштыгыңды баттагынын күндү гүлдүтүп өмүр гүлдөрүн кайгы капага батпагынын ишенгил турмуштун жүгүн көтөргөнгө жетет таалыңа жол менен алга басып максатыңа багытталдым белгилүү билими жок бирди жеңсе билими күчтүү миңди жеңет билим деген берекенин ачкычы болсо ага дагы кылуу керек таза мээнет өмүр сүрүп өткөнгө келген соң бул жарыкка өзүңдүкүн издеп тап тагдириңиз колуңда маңдайыңнан жазылгандай учурууга жеңилбей өз күчүңө ишенсең жетесиң тилегиңе жетесиң тилегиңе school.